Биз бир тууган элбиз, муну эч ким тана албайт. Тарыхыбыз да бир, тагдырыбыз да бир, маданиятыбыз дагы бир, илгертеден келаткан бир тууган калкпыз. Кудай кошкон кошуна деп коет кыргызда. Биз түбөлүк кошунабыз. Сиздер да башка жака кете албайсыздар, биздер дагы. Ошон үчүн биз дайыма экономикалык кызматташта, мындай маданий кызматташтарда дайыма бирге болушубуз керек. Өзүңүз айтып кеткендей, расында да биздин эки бауырлас мемлекеттердин арасында өз ара тиімді стратегиялык әріптестік дамып келе жатыр. Осы менің ресми сапарым мақсаты, ең басты мақсаты біздің қарым қатынастарымыз одақтастық деңгейіне жеткенін куә білдіреміз. Осы деңгейдегі қазір дамып келе жатқан ынтымақтастықтың шеңберінде біздің